саламатсыңарбы балдар эфирде тогузунчу класстар үчүн физика сабагы кезектеги бүгүн да биз ә, жарыктын толкун экенин далилдөөчүдай бир бір менен таанышабыз анда эмесе экранга көңүлүңөрдү буруп кунт ә, коюп жакшы түшүнүп отурабыз биз физиканын оптика бөлүмүндө өтүп атабыз эсиңерге сала кетейин Өткенде біз жарықтың толқындық қасиеттері жөнінді кеп қылғамыз. ошондо ең бірінші ошо толкундук дәлелді далилдөөчү ә, интерференция кубулушу менен таанышканбыз бүгүн дагы жарықтың толқын толкун экенин далилдөөчү дагы бир кубулуш менен таанышабыз бүгүнкү сабагыбыздын темасы дифракция кубулушу Өткен сабақта биз когеренттү толкундар эмне жана интерференция кубулушу деген эмне экенин түшүнүп алганбыз ошону бир сыйра кайталай кетели когеренттүү жарык толкун булактарын алуу үчүн монохромдуу жарыкты колдонуу керек ал эми монохромдуу деген эмне экенин билдиңер бирдей толкун узундуктагы деген жарыкты айтабыз э моно деген жеке жалгыз дегенди түшүндүрөт деп айтканбыз ошол когеренттүү жарык толкундарынын бири бири менен катталышында алардын күчөсү же басаңдашы жарыктын интерференция кубулушу деп атап кеткенбиз анда биз спектрлерди айтканбыз ушу спектр деген сөздү дагы бир сыйра эскерте кетейин спектр деген латындын спектрам которгондо көрүү дегендиг сөзүнөн алынган биринчи жолу бул терминди илимге бир миң алты жүз жетимиш биринчи жылы жылдары ньютон жарыктын түстөргө бөлүнүшүн изилдөөгө киргизген демек жарыктын спектри деген эмне экенин билип алдыңар бул келечектеги алдыда өтүлүчү сабарда дагы колдонучу термин э жашообузда бул спектр жөнүндө угуп жүрөсүңөр ошон үчүн муну келечекте дагы кеңири өтөбүз азыр спектр деген эмне экенин үстүртөн билип тургула негизи ал сызыкчаларды спектр деп түшүнүп жүргөнбүз чындыгында латын тилинен которгондо көрүү дегенден сөзүнөн алынган экен анда эмесе дифракция кубулушуна келели биз толкундарды өтүп атканда механикалык толкундар болобу же үн толкундардын түрлөрү көп о э механикалык толкундар ошондой эле үн толкундары да болот ошондой эле жарыктагы толкун экенин ушул темаларда биз өтүп атабыз жарык толкун толкун бул Тосқолдықты айланы өтөөрүн биз турмушубузда деле көріп жүрөбүз мисалы азыр эгерде стенанын артын же машина көрүнбөй турса деле машинанын үнүн угабыз э ә, кээде ошол машинанын үнү дубалдар турса деле айланып өтүп келатканын бул жашообуздагы ә, далил ошондой эле өткөн сабактарда да айтканбыз суунун жанагы гюгенстин принциби боюнча же болбосо ушулар жөнүндө өткөндө дагы толкундук толкун жөнүндө дагы маалымат бергенбиз жарык дагы ошондой толкундук касиетке ээ экен ошол бүгүнкү өтө турган темабыз ошо дифракция курулушу жөнүндө болмокчу жарыктын дифракциясы дифракция деген сөз дагы бул латын тилинен алынган дефрактас деген сынган деген сөзнөн алынган бул дефракция курулуш деп эмнени айтабыз ана анықтаманы аныктаманы жазып алсаңар да болады толқындардың кичинекей жылчыкчалардан өткенде толқын ұзындығына Толқындардың айтылып атат да ошондо толқындардың кичинекей жылчыкчалардан өткөндө жылчыкча дегенди түшүнөсүңөр да э мындай кичинекей тешикчелерди айтабыз түс сызыктуу таралуудан четтеши же тоскоолдуктарды айланып өтүшү дифракция кубулушу деп аталат кыскача толкундарды толкундар тоскоолдуктардын айланып өтүшү дифракция кубулушу деп аталсаңар болот кененирээк ушул аныктаманы айтып беришиңер керек толкундардын кичинекей жылчыкчалардан өткөндө түз сызыктуу таралуудан четтеши же тоскоолдуктарды айланып өтүшү дифракция кубулушу деп аталды дифракция кубулушун байкоонун негизги шарты бул толкун узундугунан тоскоолдуктун кичине болушу сөзсүзтүрдө ушундай болуш керек толкун узундук бул тоскоолдуктан чоң болуш керек да лямбада ддан чоң болуш керек сүрөттө көріп тұрғандай. ошон үчүн мен ар бир сабактын башында айтам ар бир чоңдуктун маанисин түшүнүп турсаңар кийинки сабақтарда дагы пайдаланылат толкун узундук жөнүндө кайталабай эле коелу толкун узундук деген эмне экенин силер жакшы билесиңер бул жерде толкун узундук лямбада тамгасы менен белгиленет ал ә, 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 эми д болсо ошо толкун ұзындығынан тоск, тоскоолдуктун ә, өлчөмү Бұл дифракция деген ушул жаратылыштагы толқындардың жалпы касиети Дифракция бұл бир текті емес чөйрөдө толқын тарағанда пайда болот Дифракция ушул толкун ұзындығынан тоскоолдук кішіне болғанда ғана байқалады. Құшын эске алып керек айрыкча толқын ұзындығынан тосқолдық кішіне болғанда ғана байкалат өткөндө интерференция кубулушун өтүп жатканда дагы томас юнкг жөнүндө да айтканбыз бул англиялык физик астроном механик врач да болгон чыгыш таануучу бул томас юнг жөнүндө дагы интернетте кеңири маалыматтар бар кызыгып окуп койсоңор пайдалуу болот бир миң сегиз жүз экинчи жылы ушул томас юнг жарыктын интерференция кубулушун ачуу менен дифракция кубулушу боюнча да классикалык тажрыйба жасаган кийин ә, француз окумуштуусу жарықтың толқындық теориясын түзүүчүлөрнүн бірі бұл, жарықтың дифракция кубулушун сандық теориясын түзген. Жарықтың дифракциясы егерде әл бұл ұзындық, жарық экранға әкранға чейинки узундук 1 метрге барабар же 1 метрге чейин болсо анда к ошол жанагы төл шықча 0,1 мм болуш керек. Эгерде k 1 смден чоң, 1 метрден кичине болса, анда l 100 метрден чоң же 10 километрден кичине болуш керек. Ошондой шартта дифракциялык портолорду алсак болот. Ар кандай диаметрдеги дисктерде алынган дифракциялар, бул борборунда павондун тагы тегерек жылчыкчанын шакектин экранын көздөй жылдыруудагы алынган дифракциянын көрүнүшү түз сызыкты зымдан алынган дефракциянын сүрөттөлүшү бул жерде үч сүрөттөлүш турат да эң үстүндө турган ар кандай диаметрдеги дисктерден жанагы жылчыкчанын диаметрин өзгөртүп чоңойтуп кичирейтип бул ошондо алынган толкун толкундар жарык баягы айланып өтүп аткандагысы сүрөттөлүш алынган азыр төмөндө булар жөнүндө дагы тажрыйбада көрсөтөбүз ал эми экинчи сүрөттө болсо тегерек жылчыкчанын шакекти тоскоолдукту экранды көздөй жылдыруудагы алынган дефракциялык то есть ә, жарык толкун булагынан экрандын баягы аралыктарын өзгөрткөндөгү өзгөрткен сүрөттөлүш алынган ал эми тигинен турган бул түз сызыктуу зымдан алынган дифракциялык сүрөттөлүш бул доминик франсо жан арго булар дагы ошо он сегизинчи кылымга таандык окумуштуулар ушол жана пуасан немелеги ушул дифракциялык курулушун теория жүзүндө далилдеген бул пуасан бир миң сегиз жүз он сегизинчи жылы ал эми араго болсо тактын бар экенин экспериментте далилдеген пуасон теория жүзінде ұшындай болуш керек деп ә, дәлелдесе, аны эксперимент түрүндө Жан Араго эксперимент түрүндө далилдеген жогоруда көрсөтүлгөндөй жарык булаганын ортосунан күңүрт нерсени коюп экранга ә, алганда ошондо пуасон арагонун тагы деп аталып калган бул кыскача кичинекей бөлүмү боюнча маалыматты алдыңар эми ушуга суроо муну канча жолу кайталап айттым анын эсиңерде канчалы калганын текшерели дифракция кубулушу ачык байкалыш үчүн нерсенин өлчөмү толкун узундугуна салыштырмалуу кандай болуш керек биринчи чоң экинчи кичине өтө чоң барабар болуш керек туура таптыңар болуш керек себеби мен қанша жолу кайталадым э Дифракция кубулушу ашық байкалышы үшін нерсенин өлчөмү толқын ұзындығынан салыштырмалуу кичине болуш керек Бұл жерде жана 3 сүрөттү ә, айттым Бұл сүреттердің кайсынысы диск алынған алынған дифракцияның үшін көрсетеді. эсиңерде қалды болуш керек бұл сүрөттө бірінші а сүрөтү Шә диск кал кулланылган дифракцияның сүрәт төлеше. Дифракциялык торчо деген эмне? Дифракциялык курулушту байка үчүн атайын түзүлүш дифракциялык торчолор алынат. Тунук тегіз бетке миң деген күңүрт тилкелер түшүрүлгөн түзүлүш дифракциялык торчо деп аталат. Сүрөттө көрсөтүп тургандай, тегіз бетке миң деген күңүрт тилкелер лупа менен да чоңойтулуп көрсөтүлөт. ушул түзүлүш дифракциялык торчо деп аталат экен э дифракциялык торчо бул азыркы эң жақшы дифракциялык торчоның ар бир миллиметрине 1200 миң эки чейин келет бул жерде д дифракциялык мезгелі мезгили деп аталат н болсо 1 миллиметрдеги штрихтердин саны же ке а менен б болсо ошол көлөкө түшкөн жана жарык болгондогу аралыктар же болбосо диффракциялык торчонун мезгили э диффракциялык торчонун формуласы д синус fи барабар к лямбуда менен аныкталат мында к ноль бир эки деп жана башка кете берет спектрдин тартиби же болбосо номери ш әрбір спектрінің номері номери болот экен болса ф болсо нурдун багыты менен экранга түшүрүлгөн перпендикулярдун ортосундагы бурч фи деген эмне экен нурдун багыты менен экранга түшүрүлгөн перпендикулярдын ортосундагы бурч а д болсо торчонун мезгили сүрөттү жакшылап маани берип эсиңерге сактап алабыз бул сүрөт китебиңерде да бар формуланы эсиңерге сактап калышыңар керек экен. Демек дифракциялык торчонун формуласы d sin φ барабар k λ да болот экен, а? Анда эми се тажрибага көңүл буралы. Бул жерде биз ошо дифракциялык торчонун жардамы менен ошол дифракцияны алганы атабыз ошол дифракциялык торчо ушундай болот жүздөн бир өлчөмүндөгү мына дифракциялык торчону тоскондо байкагандай бул табигый жарыктан өтүп атат да табигый жарыктын эки оң жак сол жагын карасаңар торчолор байкалды мына караңгы кылып көрсөк Жақында мына табиғи светтин айланасында басқа түстер спектрлері пайда болып атат бул ошо жарыктын толкундук касиетин дагы бир далилдеген кубулуш бул табигый жарыктан өтүп атканда азыр көк жашыл сары ишиы сол жағына дағы ошондой байқалып атат демек бул жанагы тоскоолдуктарды айланып өтүп бул дефракция кубулуш экен э ә? эми эгер ушуну монохромдуу бир кызыл түс менен жіберсек, жиберсек анда дагы жакшы байкасаңар чет жактарында кызыл ә? ал эми табигый ак жарыкты кое берсек анда ар түстүү болуп атат э демек бул жерде дагы ак жарык жети түскө бөлүнөрүн көрсөтүп турат монохрамдуу еболосо бир тектүү нурда дагы дифракциялык кубулуш байкалдыэмелеги бул жерде алынган сүрөттө спектрлердин максимумдарынын жалпы саны n э ошо н спектрлердин жалпы санын тапканда эки k максимум плюс бир болот экен бул k максимум болсо спектрлердин максималдык ирээти ә, спектрлердин максималдык ирээтин тапканда бул ошо дны лямбудага бөлөбүз башкача айтканда аралыкты ошол жылчыкчардын аралыгын толқын ұзындығында бөлгенде спектрлердің максималдық ирээти келіп шығаткен. Спектрлердің максималдық максималдык ирээтин ең, спектрлердің максимумдарының жалпы санын таап болады болот экен дифракциялык бұл бұл турмушубузда эң көп қолданып жүрген, бұл азыр қолданып жүрген дисктерден деле байкасаңар болады. жана басқа сүрөттөрдөн деле көрсөк болот дефракциянын колдонушу бул спектроскопто колдонулат жана спектрометрлерде колдонулат Бұл, кийин он биринчи класстарда да ар бири менен кененирээк таанышасыңар турмушубузда абдан колдонулат ә, техникада ы ар бир спектроскоп спектрометр эмне экенин азырынча кенен билине элексиңер ушунун дифракция құрылышы байқалған. кийинки видеоны көріп көрөлү Бұлда да тәжірибе. Бұл жерде біз ә, лазер нұрын алабыз ал ә, бірінші ә, ақ ак ішінен ичинен нур жерде лазер нұры шығады. Шыл лазер нуру шығып атканда спектрден алынышын байкайбыз ал эми ә, ошол жылчыкчанын ә, диаметри нөл бүтүн ондон алты миллиметр болгон кездегисин карайбыз азыр нурду жиберебиз нурду жибергенден кийин жана ортосуна нөл ә, бүтүн ондон алты миллиметр жылчыкчасы бар тешикчени коюп туруп эксперимент кылып көрөлү мында жарык нур өтүп атканда азыр экранды караңгы кылып жакындаталы мында дагы дифракциялык торчон же болбосо дифракция курулушу байкалып атат көрдүңөрбү ортоңку нурдан ә, жанагы паасондун ә, теориясы далилдеп атабыз эми бул жерден диаметрин ичкертип же болбосо нөль бүтүн ондон үч миллиметр эки эсе азайтып көрдүк э азайтып көрсөк кандай болорун дагы көрөлү cana diametrin çıkarttık. 0.3 mm oldu. Doğru koyulu. koyalı. Ekranı tüştü. Ekranı yakın Bu ıı, e, difraksiya altı torcu. Yolsa difraksiya buluşu dağın arağ baykalı atadı. E. Ökü önüne salıştırıp görüldü. Gördünür mü? Demek diametri kançalık içindeki olsa ışın çoluk dağına görünürken. бул дагы биз жүргүзгөн дифракция кубулушун далилдөөчү дагы бир экспериментибиз болду ә, дифракциялык кубулушу бул ушул оптикалык приборлордун ажыратуу жөндөмдүүлүгүнө чек қойып коет да ушундай бир кемчилиги бар кийин эми дифракциялык жана дисперсиялык спектрлердин айырмасы эмнеде дисперсиялык спектрде түстердің, кезектешүүсү сия көктөн кызыл түстү көздөй кичине толкунсуан чоң толкунсууна кетсе ал эми дифракциялык спектрде тескерисинче кызыл жарыктан сия көк жарыкты көздөй жайгашат биз азыр дифракциялык спектр менен тааныштык ал эми дисперсиялык спектр боюнча ә, маалыматыңар жок эмки сабакта өтөбүз ошон үчүн дисперсиялык спектр менен айырмасын азыр эстеп койгула эмки жумада дисперсия кубулушу менен таанышабыз ал толқын жарыктын толкун экенин далилдөөчү бир кубулуш сабагыбыздын аягында дагы бір ә, суроо берип дифракция кубулушу жарықтың қандай табиятына дәлел бола алат Дифракция кубулушу жарыктын қандай табиятына далил бола алат түз сызыктуу толкундук бардығына. албетте толкундук ә, табиятына дәлел болады экен э биз ошол бұл бөлүмдө өтүп атабыз жарыктын толкундук касиеттерин ушул жарыктын ушул толкундук табиятына далил боло ала турган бүгүнкү темабыз ошо дифракция кубулушу болду кийинки суроо дифракциялык торчонун жардамында жарыктын толкун узундугун аныктоочу формуланы көрсөт дейт бул формуланы билишиңер керек э анткени көп маселелер чыгарууда сөзсүз колдонобуз кайсы формула жарыктын толкун узундугун аныктоочу формула биринчи лямбада бар к көбөйтүлгөн д синус фи, экинчи лямбада бар к бөлүнгөн д синус фи, үчүнчү лямбада бар д синус фи бөлүнгөн к төртүнчү уда бар к көбөйтүлгөн д кайсы туура үчүнчү жооп туура д синус pи барабар к бөлүнгөн ляммуда деп жазганбыз бул жерден ляммуданы тапсак д синус p бөлүнгөн k ка болуп калат үйдөн дагы силер дифракциялык кубулушун байкап көрсөңөр болот үйдөн диффракциялык торчону байкоо үчүн жөнөкөй эле дефракциялык торчону алмаштыруу жөнөкөй чүпүрөк материал аркылуу жарыкты карап дифракция кубулушун байкап көргүлө же дагы башкача ой жүгүртүп көргүлө бул силерге тапшырма болсун демек бүгүнкү сабакта биз ә, жарыктын толкундук касиетин далилдөөчү дагы бир ә, теманы өттүк ал дифракция кубулушу деген анда айтылып өткен, ал дифракция кубулушун аныктогон оқымыштылар жөнінде аз маз маалымат алдыңар Бұл оқымыштылар жөнінде дағы іші жөнінде дағы кеңірек маалымат қойсаңыр койсоңор болот ошондой эле дифракциялык торчо деген эмне экенин билдиңер жана эксперимент жүрүндө тажрыйба жөнүндө видео экспериментиңизди байкадыңар демек үйден дагы сілер дифракция кубулушун байқап көрсөңөр болот экен ушуну менен аяқтады. Көңіл бұрғаның арға рахмат саламатта тұрғылады.